Турмуштун көп сапкысын көрүп, теңсиздикте өз өмүнүн тарткан барпы акындыгы менен эл оозуна бала кезинен эле алынган. Анын алдамчы Эшен, Сукмолдо, Сопу деген ырлары ошол замандагы дин өкүлдөрүнүн алдамчылыгын ашкерелейт. Барпынын махабатка арналган Мөлмөлүм, Кара көз, Дилбарым, Өзгөчөм, Акжылдыз сыяктуу ырлары көптүн жүрөгүнүн түнөк тапкан. Акындын 130 жылдык мааракесине карата туулуп өскөн жеринде көк бөрү боюнча беттешүүлөр өттү. Барп атабыздын 130 жылдыгын биз улуттук оюндар менен илимий конференция, ошондой эле акындардын айтышы жана ак жыйынтыктоочу менен биз ушул концерттик программалар менен жыйынтыктоо негизинде бул сын программасы түзүлгөн. Мына бүгүн алгачкы оюндардын башталып жатат, мына көк бөрү оюну башталып жатат. Көк бөрү оюнуна Сузак районунун 6 айыл өкмөтүнүн курама топтору катышты. Көптүн бүйрүн кызыткан оюн элдин сүрөөсүндө арзыды. Биз өзү Курманбек айыл өкмөтүнө келдик. Барпынын 130 жылдыгы аябай жакшы деңгээлде өтүп атат. Жакшы балдарды улак чаап атышат, көк бөрү тартышып атышат. Ар дайым ушундай көк бөрү болуп турса жаштарга аябай жакшы болот. Командалык эреженин негизинде чаап атышат балдар. Жакшы эми биздин Жалал Абад жергесинде бул көк бөрүнү бир аз өнүктүрө албай атабыз. Себеби бизде аламан болуп ошонун айынан аламанга элдер көбүрөөк ооп кетип атат. Азыр бүгүн 6 команда ойноп атат. Барпы Алыкуловдун мааракесине арналган ат оюндарынын байги фонду 500 000 сом. Акчалай байгени райондун ишкерлери койгон. Самалык 3 күнгө созулуп, алдыда төкмө акындардын айтышы жана улуттук спорт оюндарынын түрү боюнча күч сынашуулар өтөт. Байгазы Райымкулов, Осмонлам Тыдаров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.